Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. 2019 жыл 12 июль. Кудай буйруп, Алтын эжебиздин үйүнө келдик. Алтын эжебиздин билесиздер, мурунку видеолорун билесиздер. Ош шаарындагы онкология бөлүмүндө лечение алып келген. 6 ай лечение алды. Ар бир айда 10 000 сомдук дары алып жаткан болчу. Азыр ал дарылар жакшы жардам бербей, эже азыр Москвага кетишке мажбур болуп турат. Эженин бөйрөгү аябай шишип кетти азыркы учурда. Ошон үчүн Кудай буйруса мынакей эжеге дагы суроо берели. Эже азыр 6 ай лечение алдыңыз. 6 ай лечение алгандан кийин кандай болду, эмне болду, результаттар кандай болуп атат? Жардам бере алганбы же бере алган жокпу? Жардам бере алган жок. Нагрузка чоңоюп кетти. Иштерим шишип, бөйрөгүмдөн ооруйт. Буттарым шишип атат. Ошол 6 айдан бери эже сиз аябай арыктап кеттиз, а? Мен ошонун ичинде уже муну уже жеп атат да иштенчи. Жеген сайын уже арыктап атам. Күн өткөн сайын арыктап атам. Уже азыр басалбай калдым. Кечээ врачтар көрүп алып, сени срочно чыгарыш керек экен биринчи группага. Биринчи мен карап болбойт атат. Кийин эле жана кагазды көргөндөн кийин эле өздөрү аяк ыстап кетип, жакшылап эле жүрчү элем. Мен ушундай акыбалга келип калдым депчи. Анан мен айттым, пешен экен деп эмне кылам эми? Алланын бергени сыноодан ушулам өтүп кетем, жакшы болуп каларым десе, жакшы болуп каласың деп коюшту сразу эле. Биринчи группа деп коюшту. Сиздин оор экен. Азыр биз Москвадагы врачтар менен сүйлөшүп атабыз интернет аркылуу. Бирок Москвадагы врачтар биздин жердеги диагноздарды кабыл алышпайт экен. Алар биз өзүбүз диагноз коебуз, ошого жараша анан иш кылабыз деп атат. Анан биз жакшылап сүйлөштүк. Бизге азыркы учурда операцияга канча акча кетет десек, биз бесплатный консультация бере албайбыз деп атат. Анан азыр биз мүмкүн болушунча байланышканга, жакшылап сөз тапканга аракет кылып атабыз. Бирок азыркы учурда биз где-то бир 400-450 миңдей акчаны эсептеп атабыз да, ушунча акча кетет депчи. Анткени эженин жанындагы дагы бирөө барыш керек, эжени караганга, жардам бергенге. Анан бул жерде мындай болуп атат. Москвада дагы биздин боорукер бир туугандар бар. Ошолор да Кудай буйруса жардам беребиз деп турат. Анан мен кайрылат элем ошол биздин жердештерге, боорукер бир туугандарга келиңиздер, ушул эженин бир бөйрөгүн операция кылганга колубуздан келген жардамыбызды берели. 1 сомдон болсо дагы, 10 сомдон болсо дагы, 100 сомдон болсо дагы кошуп турайлы. Биз өзүбүздүн счётторду көрсөтөбүз, ушул жактарга кайрылсаңыздар болот. Номерлерди көрсөтөбүз, ушул жактарга кайрылып маалымат алсаңыздар болот. Пайгамбарыбыз айткан, ким садака берсе, аны Аллах жаман баледен, жаман кырсыктан сактайт деген, анын ырыскысын көбөйтүп берет деген. Ошондуктан кимде мүмкүнчүлүк болсо, бул мүмкүнчүлүктү колдонуп калыңыздар. Бардыгыңыздарга Аллах разы болсун. Ушу мага жардам берип калыңыздар. Өтө суранам сиздерденчи. Сиздер мага жардам бербесеңиздер, мага ким жардам берет? Сиздерден суранам, барыңыздардан. Мен Россияда жүргөндөргө дагы ушу неме кылса жардам берсеңиздер суранам сиздер. Мен болсо ушу бөйрөгүм шишип кеткен. Көптөн көп суранам мен сиздерден. Ушу айылга эле кетсем деп ушу кээде кечинде ооруйт, чыдаймын, буттарым шишип атат, айла жок, укурласаң убактылуу экен, кайра наоборот ооруйт экен. Түнү менен уктай албайм, таңга чейин эшикке чыгам, өрмөлөп барып, өрмөлөп келем кээде, бутум ооруйт. Азыр уже баса албай калдым, кеткен. Өзүм жалгыз турам, ошо бир эле кызым карап атат азыр, ошо кыз менен турам азыр. Сиздерден көптөн көп суранам, ушу жардам берип койсоңуздар. Бөйрөгүңүздү врачтар канча сантиметр чоңойду деп атат азыр? Бөйрөктү аябай эле чоңоюп кеткен деди. Врачтар айтты, биздин колубуздан келбейт, бирок операциясы оор болуп калат деди. Кыргызстандын врачтары эмне үчүн Кыргызстандан операция кыла албайбыз деп атышат? Бөйрөгүңүз чоңоюп кеткен дейт, биздин бирок колубуздан келбейт бул дейт. Муну дейт Москвага барышыңыз керек деди. Москванын бир жерин айтып атышты.
Анан операциясы оор болот, бирок оор болгондо сиз операциядан чыкпайсыз işte. Дагы бир жерге барсак алар айтты, ачып туруп көрүп, анан кайра жаап коебуз деди. Сиздин немелериңиз дейт, өтүшүп кеткен деп койду. Анан муну Москвада ошо операция кылышы мүмкүн деп айтышат баардык ошо врачтарчы. Не тилесе тилегине жетсин, ой максатына жетсин. Балдар көп жардам берди. Дагы суранам сиздерден балдар, жардам берип коюңуздар. Көптөн көп суранам сиздерден. Ушагым Чугурбада турам. Бутуманда зырылдап ооруйт. Түнү менен уктабайм. Чыдаймын, айла жок. Ошо айылда турабыз бу жерде. Больницадан да алыс биздин үйүбүз. Барарган сайын тамак дагы уже аппетит жок болуп келатат. Азыр өтө баягы көрүнбөйт мынакей. Шагым ушинтип шишип кетти. Ооруйт, ушинтип жатып чыгам. Бутумда мыссам ооруйт. Түнү менен ана ошо диванга жатам. Ушинтип жатам. Апа, бутум сынбайсып дейт. Сына албайм, бутум ооруйт. Мына жерлерин тартышып кетет, мынтип койсом элечи. Ошо мына бутум уже мына жан башым чыгып кеткен. Бул бутум ооруйт, айла жок. Mm-hmm.